Сиздерди чын куттуктап, үйүңүздө болушу үчүн ыраазычылык билдирем. Ош мамлекеттик университети менен швейцариялык Хельветас уюму кызматташтыкты чыңдоо максатында жолугушуу өткөрдү. Сүйлөшүү окуу жайда уюштурулуп, ага уюмдун өкүлдөрү, университеттин санариптик трансформациялоо жана электрондук билим берүү боюнча проректору Уларбек Молдояров, бизнес парктын директору Эрлан Камалов катышты. Жолугушууда студенттер менен окутуучулардын потенциалын жогорулатуу багытындагы долбоордорду талкуулашты. Анын алкагында тренинг, семинарларды жана квалификацияны жогорулатуу боюнча биргелешкен илимий изилдөөлөрдү ишке ашырууну сүйлөшүштү. Сначала, конечно, хочу поблагодарить возможность быть здесь, в городе Оше. Это первый раз, что я здесь нахожусь в представителе вот это Ошский государственный университет. Я очень благодарен, что у меня был такой же очень теплый прием. Вот цель нашего визита – это, конечно, посмотреть, какие возможности дальнейшее сотрудничество у нас существует, какие конкретные шаги мы можем сейчас подготовить, обсуждать, чтобы, наверное, работать на благополучие вот населения Кыргызской Республики. Долбоор аймактардагы жаштардын билим алуу мүмкүнчүлүгүн кеңейтүүгө жана эмгек рыногунун заманбап талаптарына жооп бере турган жаңы адистерди даярдоого өбөлгө түзөт. Ошондой эле Кыргызстандагы билим берүү жана социалдык чөйрөнү өнүктүрүүгө багытталган биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууну көздөйт.